Алда токка согулап кос колунан айрылган 4 жасар Аманжол Сесенгалиевдин отбасына жаңа пәтер табысталды. Эстериңизге сала кетейик, окуу жагдай осы жылдын маусым айында Батыс Казакстан облусунун жаңа Казан ауылында болгон эт. Ойноп жүргөн балакай абайсызда электр станциясынын аумагына кирип кетип, жогору кернеулүү токка согулган. Жаракатынын аса ауырлугуна байланышты дарыгерлер ампутация жасауга мажбур болду. Зардап чеккен Аманжол отбасындагы 4 баланын кишиси, ягъни кенже бала, ол жаз бою элдеги иргели медициналык орталыктардын биринде ем дом алды. Эриктилердин бастамасы менен арнайы кор курулуп, балага протез сатып алуу үчүн каражат жыйналды. Ал балакайдын отбасына 3 бөлмөлүү пәтер, 9 кабаттын жаңа үйдөн берилип отур. Кейин 3 бөлмөлүү мектеп касында аурухана, балдар ауруханасында касында осы жайлы пәтер берип атканына рахмет айтам. Бул пәтер Аманжол баламызга облус акимдин атынан демүүчүлөрдүн көмөгү менен берилип атат. Бүгүн энди кылтын табышсада кушаттардын баары берилди. Үй 3 бөлмөлүү 84/4 шаршы метр. Кушаттардын баары тикелүү өздөрүнүн жеке менчиги.